Санкция алынгандан кейін Иран нефт өндірууну көбөйтүүгө бел байлады. Муну менен дүйнөлүк рынокта мунайзатка болгон баа да кескин төмөндөдү. Эксперттердин божомолунда нефтин баррели $10 чейин арзандашы күтүлүүдө. Экономикасы мунайзатка түздөн-түз байланган Россияда болсо, рубльдин куну түшүп, доллар кымбаттай баштады. Ал жактагы валюта рыногундагы кризистин эпкини Кыргызстанга да тиери турган иш. Былтыр Россияда рубль арзандаганда биздин өлкөдө да сомдун куну төмөндөп, акшын акчасы кескин кымбаттап кеткен. Эми ошол кырдал кайталанышы мүмкүн дешет экономисттер. Айына 1% болгондон кийин күзгө чейин менин прогнозум боюнча 95 болуш керек. 95-90 чыгат. Эстептеп көрсөңүз, мурдагы жылы декабрда 57 эле, мына азыр канча болуп атат? 76. Эң негизгиси жана биздин мигранттар көп акча которуп атпайбы? Ошолор аркылуу бизге түшкөн катарулар, которуулар азаят дагы. Мына азыр 30% азайды деп атпайбы? Мындан ылдайт база ырай. Өзбекстан менен Тажикстандыкы 40% түшүптү. Эмгек мигранттардан которулган каражат азайган соң өлкөдө курулуш тармагы аксап, соода сатык солгундайт. Демек экономиканын абалы начарлайт. Өкмөт башчынын жакында эле Россиядагы кризис Кыргызстанга да кедергисин тийгизет. Андыктан белди бекем бууш керек деп айтканы жөн жерден болбосо керек. Ал эми эксперттер болсо коркутуунун ордуна кыргыз өкмөтү Ирандан санкциянын алынышын пайдаланып калышы керек дешүүдө. Расмий Тегеран менен Москванын мамилеси жакшы. Иран Кыргызстанга да түз карайт. Иран сейчас будет разблокировано свыше $50 миллиардов. Иран батыш өлкөлөрүндөгү эсептеги $50 миллиард санкциядан чыгарды. Эми аларда кошумча каражат пайда болду. Кыргызстандын Иран менен мамилеси жакшы экенин эске алганда, ал жактан инвестиция тартууга мүмкүнчүлүк ачылды. Эми муну колдон чыгарбай бизнесмендерди тартуу керек. Иран Кыргызстанда туризм кайра иштетүү жаатында тоо-кен жана энергетикалык долбоорлорду жүзөгө ашырууга кызыктар. Кыргызстандын экономикасы мунай менен газга түздөн-түз байланган эмес, бирок дүйнөлүк рынактагы абал биздин өлкөнү айланып өтөт деп айтууга да болбойт. Жакын арада баалар өсүшү турган иш. Биринчи керектөөдөгү азыктарды арзандатууга мүмкүнчүлүк бар, бирок аны өкмөт пайдаланбай жатат дешет эксперттер. Алсак импортталган товарлардын баасын төмөндөтүү үчүн атаандаштыкты өнүктүрүү керек. Ал эми күйүүчү майды арзандатууга чоң мүмкүнчүлүк пайда болду. Иран менен сүйлөшүү жүргүзүп, мүмкүнчүлүк болсо, Иранда нефть менен сүйлөшүп, жана Каспий аркылуу ирандыктар Казакстанга берсе, Казакстандын түндүк жагында жетишпейт. Нефть буякта ашыкча. А буяктан Казакстандан алсак, ошол эле дүйнөлүк баа менен. Ошону алып келип алып, жанагы кара балта менен токмоктогу заводду иштетсек, бизде КМШ мамлекеттин ичинен эң арзан күйүүчү мүнөшмө болот да, бир 15-16 сом болот баасы. Дүйнөдөгү экономикалык абалды эске алуу менен өлкөдө антикризистик программа иштелип чыгышы зарыл. Азырынча өкмөт андай документ тууралуу ачыктай элек. Элизат Эркин Турбакыт Кошалиев, МТС.